Үйбүлөлүк маселени шылдыңдаган жакшы эмес. Өткөн апта соңунда коомдук сайттарда ырыс күлөтү келин жолдошуна кийим кечек алып бересиң деп талап кылган видеосу тарап, аны дароо шылдыңга айлантып, каталышуу тиркемелери аркылуу жайылып кетти. Ошондон кийин келин катуу депрессияга кабылып калганы тууралуу кептер айтылып, видеону бөлүшкөндөрдү өчүрүп салууга үндөгөн билдирүүлөр чыга баштады. Айрым укук коргоочулар келин басмырлоого кабылып жатканын айтып, ага жардам сунушташкан. BBC өлкөнүн алыскы райондорунун биринде жашаган Ырыскүлгө байланышка чыгып, анын абалын сурады. Ырыскүл бир топко чейин өксүп ыйлап, бир аптадан бери басмырлоодон башын көтөрө албай калганын даттанды. Күйөөсү менен 2 ай мурун ажырашып кеткенден кийин ушул тасма тарап кетиптир. Бирок күйөөмдү сотко берүү ниетим жок, деди ал. Видео YouTube, Facebook, WhatsApp сыяктуу каталышуу кызматтарына, коомдук сайттарга тарап кетиптир. Бардык жерден өчүртүп бере аласызбы? Эч нерсе кыла албай эле жатып калдым. Сотко да кайрыла албадым. Эмне кылышты да билбей калдым, дейт Ырыскүл менен болгон маекте. Маалымат булагы BBC радио кызматы. Мен сотко да кайрылган жокмун, эч нерсе кылбай эле жатамын, билбейм, эмне кылышты да билбей калдым. Бул видео негизи качан тартылды эле, анан кантип тарап кетти? Бул видео сентябрдын баштарында да ошол видео ошондо тартылган да. Анан бул ошол күйөөм тарткан, мен вообще билбеппин, көрбөппүн, ошого жеткизип мени ошондой кылып кийин эч нерсе алып бербей, ошол күндө кийиниме тийип карасаңдар, өзү жакшы сүйлөп атат, миленький нан, типа андай го, мындай го деп өзүн жакшы адам кылып. Ошол мен бир эжеме жөнөткөн экен, анан кайн эжеме жөнөткөн экен бул. Кийин кайн эжем чалды, ушундай видеоңорду көрдүм деди эле, мен көңүл да бурлаппын, вообще көңүл бурлаппын. Бул кандай видео, мен оюма да келбептир да мени тартып жүргөнү. Анан кайн эжем айтты, кийин аны айтып, кайн эжеме да жөнөткөнсүз го деп ошо күйөөм айтсам, жок, ал менин үйүмдө туруп көргөн деп, просто силер жактан чыгып атат, силер мени уят кылгыңар келатат деп ошондой деп атат да. Акта мен чыгып атам го аякта, менде дагы башка видеолорум бар, башка видеолорду ютубка чыгарып берем деп ошентип коркуткан үчүн эмне кылышыбызды билбей эле отурабыз азыр. Ошол кандай видеолор бар, эмне бар, эми үй бүлөдө жашагандар нерсе болот, уруш болот, талаш болот, жакшы күндөр дагы болгон. Мен оюмда жок да ондой, дальше дагы жашап кете беремин, уят элдерге уят деп коюп жашай бергенмин да. Ошондо жолдошуңуз менен азыр жашайсызбы? Жок, мен ошондо келгенинен кийин эле, мен ошондо келе бергенмин, ошентип урушкандан кийин мен үйгө келе бергенмин. Анан ошондон кийин эле бир айдан кийинби ошентип үйлөндү да. Кече бир 2 апта болду үйлөнгөнүнө. Мен жок, мен ажырашып кеткенмин. Ал жолдошуңуз менен канча жашадыңыз эле бирге? 8 ай. 8 ай. Ооба, 8 ай жашадым. Ошол күнү ого чейин үйдө эме болгон, иштер болгон, усталар карап карап, уста багып жүрүп, тынбай бар жогун кылган, балдар 2 баласы бар, ошолорду өзүм баламдай карап, өзүм боорума кысып, өзүм балдык кичине баласы мен апа дейт эле, чоң эже деп ушундай жакшы көрүп, мен аркамдан калбай бүт кошуналар да айта берет, эл журт баардыгы, мен жаман болсом, эси ошончолук жинди болсом, видеодогудай жинди болсом, мен аркамдан жүрбөйт да ошо 3-үчүнчү класста окуган баласы. Мен апа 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 деп бар жогу кое бербей мени менен чогуу жүрөт эле. Жок, биринчи күйөөңүз тартып алган видеону ким таратып ийгенин билбейсиз да? Жок, билбейм, аны билбейм. Мен билишимче ал кылбады, просто бирөөгө жөнөткөн, анан ошонун душманы бирөөгө ошентип ютубка киргизип берген деп ойлойм. Мен аны ютубка киргиз деп ойлобоймун, лично менин оюм. Ошол видеону таратып аткандарга, пикир жазгандарга баягы бир тараптуу болуп атпайбы? Көбүнчөсүчү, бирок арасында сизди колдогондор да болууда. Жакшы пикирлерди да окуп жатасызбы? Ооба, окуп атам. Кандай колдоо сөздөр болуп атат? Ошо эркек болгондон кийин, никеси алгандан кийин бар жогун обеспечить керек, алып бериш керек, алтынды наа тамгасын алып бере элексиң деп атат. Алтын алып берген эмес экен, кийим алып берген эмес экен, алып бериш керек. Мындай күйөө ушундай дагы видеого тартабы, чыгарабы, баардыгыбыз эле ушундай семьяда баардыгы деле бар, просто видеого тартпайт дешип, ошентип уккандарым дагы бар. Анан кийин мындай аялды өлтүрүш керек, тозокто күйгүзүш керек дегендер дагы бар, ар түрдүү бар. Мен өзүм састараны мындай карап жаман, өзүм видеодо көргөнүмдү эжеме жөнөткөндөн көрүп, ошол күнү өзүм телефондон өчүрүп таштадым. Өзүмдү өзүм көрүп жийиркенип кеттим да, ушунчалык өзүмдөн чыгып кеткен экенмин. Мындай эле болуп жаман ошого жеткизген да ошочу.